Саламатсыздарбы! Бүгүн сиздер менен биз Фаберлик компаниясына оңой регистрация болууну жолун үйрөтөмүн. Сиз ушул көрүп турган видеоңуздун астында «Еще» деген бар, аны бул видео аркылуу сиздерге көрсөтүп беремин. Так, караңыздар, бул жерде сиз азыр көрүп аткан видеоңуздун астында мындай жерде «Еще» деген жери бар. Ошо «Еще» ну бассаңыз, бул жерде «Товарларга 20% скидка алуу» деп турат же болбосо «WhatsApp» деп турат же «Инстаграм» деп турат. Мына ушул «Товарларга 20% скидка алуу» деген жердеги ссылканы бассаңыз, сизге анкета чыгат. Ошол анкетага өзүңүздүн кайсыл жерде жашайсыз, туулган күнүңүз, атыңыз, фамилияңызды, андан кийин телефон номериңизди жазып туруп, «Сохранить» дегенди бассаңыз, азыр мына жерден көрсөтүп беремин. Бул ссылка аркылуу кирдик. Сизде бул жерде Google же Chrome аркылуу өзүңүзгө ыңгайлуу болгон аркылуу кирсеңиз болот. Так, караңыздар, мына ушундай сонун бизде анкетаңыз чыгат. Анан, кыздар, ар дайым бизге регистрация болгондорго сонун белек берилет. Кыздар, азыр бул жерде кандай белек чыгып атканын бул жерде дагы сиз көрөсүз. Балким, бул видео чыккандан кийин сиз 3 айдан кийин көрүп атасыз, балким, бир жылдан кийин көрүп атасыз. Любой моментте бизде подарок берилет. Караңыздар, азыркы учурда мына жерде 21-августтан баштап 10-сентябрга чейин 500 сомдон берилип атат. Балким, сиз регистрация болгондо бул жерде башка белек болушу мүмкүн, ошондуктан сиз карап көрсөңүз болот. Караңыз, бул жерде «Населенный пункт» деп турат. Сиз, мисалы үчүн, кайсы жерде жашайсыз? Азыркы учурда сиз, балким, Кыргызстан мамлекетинин Нарын областында жашайсыз же Ош областында же Баткен областында же Чүйдө жашайсыз. Ошол жерге өзүңүздүн так, Кыргызстан, мына жерден тандасаңыздар болот. Например, Ошто жашайттырсыз же дагы мына жерден, так, автоматический определение ни кылып койсоңуз болот да. Мына ушинтип өзүңүздүн жашаган жериңизди жазасыз, андан кийинки фамилияңызды жазасыз. Мына кызыл звездочка турбу, ошол жерге обязательно толтурушуңуздар керек болот. Аты жөнүңүздү жазасыз, отчество ңуз не обязательно. «Пол» дейт, сиз эркексизби, аялсызбы. Андан кийинкиси майлыңызды жазасыз, сиздин өзүңүздүн жанагы почтаңызды. Андан кийинкиси телефон номериңизди жазасыз, туулган күнүңүздү, айыңызды, жылыңызды жазасыз. И анан бул жерде «Согласен» деп галочканы коюп койгонуңуздан кийин да бул жерде «Зарегистрировать» деген чыгат, ошону басып коесуз. Андан кийинки сиз телефон номериңизге, сиз иштеп аткан телефон номериңизге, телефон номерди туура жазыңыз, сизге менин телефон номерим менен логин, паролдор келет. Андан кийин мен сиз менен байланышам же сиз мени менен байланышсаңыз болот. Анан калгандарын, кантип иштөө жолдорун, заказ кетирүү жолдорун, бүт баардыгын мен сизге оңой, жанагы кандай товарлар кандай скидка менен болот, бүт баардыгын үйрөтүп бергенге даярмын. Же болбосо, кыздар, мындай кылсаңыздар деле болот: бул жактан чыгасыздар дагы да, же болбосо мына WhatsApp аркылуу эле жазсаңыз болот же Инстаграм аркылуу болсо жазсаңыз болот. Мына жерде «Еще» деп турат, же Телеграм аркылуу жазсаңыз болот. Өзүңүзгө кандай ыңгайлуу болсо, ошол аркылуу мага жазыңыз, мен сиз менен байланышам жана кандай учурда эмне кылуу керек, бүт баардыгын все подробно, по полочкам сизге түшүндүрүп бергенге даярмын. Андыктан сиз менен биз WhatsApp аркылуу же Инстаграм аркылуу көрүшүп, саламдашканга чейин сак саламатта болуңуз. Эгерде дагы бир кандайдыр бир суроолоруңуз болсо, мына ушул ссылка аркылуу басып, мени менен байланышып, түздөн түз мени менен байланышсаңыз болот. Мен сизге жардам бергенге дайым даярмын.